Бай боламын десеңиз, өзүңүздөн баштаңыз. Өзүңүздөн баштаңыз дегени сыйлай рахимди, ошол мээримди, ошол боорукеликти, ошол акчаны үйүңүзгө бериңиз, аялыңызга, бала чакаңызга бериңиз. Көп учурда биз эркектер ар нерсе менен алаксып жүрөбүз, бирок үйдөгү аял көп нерсени бизден күтөт да. Ошол мээримди, ошол боорукерликти ал өзүнүн үйүндө, мисалы өзүнүн үйүндөгүдөй сезбейт. Турмушка чыккандан кийин. Анан турмушка чыккан барган үйүндө да өзүнүн үйүндөгүдөй сезбейт да. Аял киши ушундай бүт өмүр бою бирөөнүн колунда болот. Айтайын дегеним, ага көңүл буруңуз. Неге внимание дей берет? Себеби чындыгында ошону бербей коет да көп учурда эркектер. Мен 100% кепилдик берип айтам. Аялга кымбат белек маанилүү эмес. Сизди колуңуздан келген белек ар бири маанилүү. Ал носки болобу, ал дас деп коет, дас ромол деп коет. Дас дегени фарсиядан которгондо дас дегени кол дегени. Ромал дегени жоолук дегени. Өзбектөр ромал деп коет, жоолук дегени. Кол жоолук болобу, жөнөкөй носки, пайпак, бапак деп коет го. Бапак болобу, айырмасы жок, шапка болобу, жөнөкөй болсун. Бирок ошону бериштин жолун билиш керек. Бергенде көңүл менен бериш керек. Аялга кымбаты маанилүү эмес. Болгону сиз менен убакыт өткөзүү, сенден бир кичинекей бирнеке келеби, ошонун бүт бардыгы маанилүү. Качан көңүлү кубанса, ыраазы болсо, балдарыңыз ыраазы болуп турса сизден, сиз үчүн дубада турса, сиздин иштериңиз кантип эле жүрүшпөй калсын? Албетте жүрүшөт. Албетте сону болот бардыгы. Качан үйүңүзгө берсеңиз, үйүңүзгө. Аял айта албаган чыгымдары бар кээде. Аны эрине дагы айта албайт. Мына да алышым керек деп өзгө тиешен нерселерди айта албай калышы мүмкүн. Аял уялчакса, ошону билдирбей кээде муктаждыгына жараша кичине акча берип туруш керек. Кокустан картасына акча которуп коюш керек. Бул күтүлбөгөн белектер аялды сүйүнтөт, кубантат. Кээде эдинисе салып коесузбу? Ушул сыяктуу маселеде көңүл бөлүш керек.